Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга, ири мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Азыр орточо эсеп менен бир жылкынын баасы 70 миңден 100 миң сомго чейин, бир ири мүйүздүү малдын баасы 60 миңден 70-80 миңге чейин, а койдун баасы болсо 12 миңден 17-18 миңге чейин. Эгер, урматтуу коллегалар, ушуларды салык киргизүүчү болсо турган болсок, койго бир жылына 100 сомдон, койго, бир койго жылына 100 сомдон, ири мүйүздүү малга жылына 250 сомдон, а жылкыга деле 250 сомдон киргизчү болсок, бизде, урматтуу коллегалар, бир жылда ошол айыл өкмөтүбүздүн бюджетине 1,5 миллиард сом каражат түшөт.